Ассалому алейкум, урматтуу KG Пресс каналынын көрүүчүлөрү, урматтуу мекендештер, урматтуу кыргызстандыктар, кутмандуу күнүңүздөр менен! Бүгүн биз Ош шаарындагы Жапалак унаа базарына келдик. Бул чыгарылышта Жапалак унаа базарындагы аралаш маркадагы унаалардын баасы менен таанышабыз, андыктан биз менен бирге болуңуздар. Бул ак түстөгү Nissan Liberty үлгүсүндөгү унаа. Бул унаанын 2001-жылы чыгарылыптыр, эки объем дейт. Ээсинин телефон номерлерин жазып алыңыздар. Бул унаанын баасы 200 000 сом дейт. 200 000 сом сурап атат мына ушул унаага. Минивен унаа. Nissan Liberty үлгүсүндөгү унаа. Бул серебристый түстөгү Виндом. Бул Виндом 98-жылы чыгарылган, 2.5 объемда. Ээсинин телефон номерлерин жазып алсаңыздар болот. Машинаны канча деп атасың, э? 250 000. 250 000 сом дейт. Ками бар. Ками бар. Варианттары барбы? Вариант жок. Вариант жок, а? Варианты жок дейт. Салондагы бир катар көрөйлү. Правый руль, автомат коробка, Toyota Windom. Охо, салону таза экен, а? Химчистка кылынганбы? Бардыгы таптаза. Химчистка кылынганбы? Ооба. Химчистка кылынган дейт. Бул ак түстөгү 2016-жылы чыгарылган Audi A6 үлгүсүндөгү унаа. 2016-жылы чыгарылган, объему 2, турбо мотор дейт. Уху. Турбо мотор, объем 2, 25 000 доллар баасы. Бул жаңы машина ушундай болот экен да. Көз тийбесин, көз тийбесин. Машалла, машалла. Audi A6. Бул ак түстөгү 2007-жылы чыгарылган 2.5 объемдогу 203-кузовдогу унаа, Mercedes-Benz, 2.5 объем спорт дейт. Пробег 140 000 километр дейт. Ээсинин телефон номерлерин жазып алыңыздар. С класс 2007 2.5 объем. Свежий перегон. Спорт дейт, спорт. Бул Mercedes'ti 8500 доллар дейт. Охо, Mercedes кожаный салон. Азыр салондагы бир катар көрүп чыгайлы. Ана. Дагы бир серебристый түстөгү Mercedes-Benz 211-кузов классик, 2002-жылы чыгарылган, 3.2 объем, идеальный состояние дейт. Эсинин телефон номерлерин жазып алсаңыздар болот. 211-кузов. Бул Mercedes'тин баасы 8500 доллар. Бул Toyota Camry 40-кузов, сороковка, серебристый түстө, 2008-жылы чыгарылган, 2.4 объем. Ээсинин телефон номерлерин жазып алсаңыздар болот. Toyota Camry 40-кузов. Бул машинанын бир салонун дагы мен көрөйүнчү, ачык бекен, эшиги жабык бекен? Жабык экен. Левый руль, автомат коробка, левый руль, автомат коробка, Toyota Camry. Бул мен сүйгөн 211 кузовдогу Mercedes Benz үлгүсүндөгү унаа. 2008 жылы чыгарылган, 2.8 объем. Ээсинин телефон номерлерин жазып алсаңыздар болот. Авангард бул. 2.8 объем. 211 кузов. Бул Мерседестин баасы 9000 доллар. Кожаный салон. Ака, канчага сурап атышат муну? Баа кыла элек. Баа кыла элек, а? Бартерге келип атат. Бартерге. Эмен Кыргызстан номер тагылганбы? Свежийби бул? Кыргызстан номер керек, а? Растаможен. Номер. Номер эле алыш керек, а? Только номер эле алыш керек экен бул 211ге. Парктрониктер полный иштейт, а? Бардык комплектациясы иштейт. Жылы дагы жаңы экен негизи. Бардык комплектациясы иштейт дейт. Мен мына бир багажын дагы көрсөтүп коеюн. Тазалыгына баа бериңиздер. Бул кара түстөгү 2005 жылы чыгарылган Honda CR-V үлгүсүндөгү унаа. Левый руль, автомат коробка, газ, бензин дагы бар экен. 2005 жылы чыгарылган, 2 объем. Кара түстөгү Honda CR-V. Бул Honda CR-V'нын баасы 9500 доллар дейт. Бул серебристый түстөгү 2005 жылы чыгарылган Honda CR-V. Ана 2005 жылы чыгарылыптыр. 2 объем, 910 литр расход, автомат коробка, ээсинин телефон номерлерин жазып алсаңыздар болот. Полный электропакет дейт. Охо. CR-V дагы жаңы экен бирок. Азыр барыңыздарга кызыктуу болгон биз мына ушул Honda CR-V'нын баасыны жарыялайбыз. Андыктан биз менен сабыр кылып, видеону көрүп, назар салып, бардык унааларга маани берип караңыздар. Honda CR-V. Мына салонун дагы көрүңүздөр. Бул Honda CR-V'нын баасы 10 000 доллар дейт. Бул 2015 жылы чыгарылган Hyundai Santa Fe үлгүсүндөгү унаа. Hyundai Santa Fe. 2015 экен, 2 объем. Бул Hyundai Santa Fe'nin баасы 16 000 доллар. Бул кара түстөгү Hyundai Sonata үлгүсүндөгү унаа. Сиздер издеген, сиздер мага WhatsApp аркылуу кайрылган унааңыздар, мына биз таптык. 2010 жылы чыгарылган 1.8 газ дейт. 2 объем экен, объему 2. Ээсинин телефон номерлери 755 менен 04 71 71. Кара түстөгү, сиз издеген, сиз сураган Hyundai Sonata. Свежий перегон. Баасы канча, экен баасы? 8500 доллар. 8500 доллар дейт. Салонду дагы көрүңүздөр. Салону кожаный салон. 8500 доллар, левый руль, автомат коробка экен. Бул асман көк түсүндөгү Toyota Corolla үлгүсүндөгү унаа, минивэн, 2007 жылы чыгарылган, 2.2 объем, свежий перегон. Ээсинин телефон номерлерин көрүп алыңыздар, жазып алыңыздар. Бул унаанын дагы ички абалын көрүңүздөр. Левый руль, механика дейт. Бул Toyota Corolla'нын минивени. Мына ушул жерден арткы сиденьялары көтөрүлөт. Мына бул тарткычты тартасыздар. Ручканы тартып, көтөрүп, арттагы эки кишилик орундукту көтөрүп алсаңыздар болот. Toyota Corolla'нын минивени. Бул Toyota Corolla'нын баасы 8000 доллар. Урматтуу мекендештер, урматтуу биздин каналдын көрүүчүлөрү, урматтуу кыргызстандыктар, сиздер бул чыгарылышта Ош шаарындагы Жапалак унаа базарында турган унаалардын баасы менен тааныштыңыздар. Кийинки чыгарылыштарга чейин аман туруңуздар. Бул чыгарылыштарда өзгөчө сиздерге жаңы жаңылык болгон Audi A6 үлгүсүндөгү унаа дагы болду. Алардын катарында эле бардык жаңы унаалардын баалары менен тааныштырдык. Биз менен бирге болуңуздар.